первая позиция, покажите мне. Вот первая позиция, ручки где? Вторая позиция. Жаш өспүрүмдөрдү, жаш балдарды ошо бий өнөрүнө тарбиялап атам. Өз негизинен бардык бийлер эле дүйнө жүзүндөгү жашаган биздин элдердин бийи, мындай жашоо тиричиликтен келип чыккан бийлер да. Раз и два, и раз и два, в сторону вперед и в сторону назад, и раз и два, и раз и два. Мага келген кыздардын көбү эле ушу элдик бийлерди билебиз. Бизде кыргыз бийлери бар, дүйнө элдердин бийлери. Аланы көбүнчө ошо кыздарды жашоого тарбиялайм. Красивая, и раз, и два. Первая позиция, сталь. Кандай мага аба керек болсо, ушул бий дагы ушундай. Мен ооруп калсам дагы, көңүлүм чөксө дагы, ошо өзүм эсиме киргенде, ушу залыма киргенде, ооруганда да унутуп калам. Жаш балдарды көргөндө иштеген келет. И два, и раз, и два, и стали, и закрыли. Бийге кирген кыздардын, балдардын сабактын жөндөмдүүлүгүн өрчүтөт да, координациясын өрчүтөт, психологиясын өзгөртөт, мындай ой жүгүртүүсүн өзгөртөт да. Жети жаштан 12 жашка чейинкилер. Эмне үчүн 12 жашка чейинкилер дегенде, 12 жашка чейин бардык эле балдардын, өспүрүмдөрдүн сөөгү мындай катып кала элек болот. Буларды жанагындай бизде гимнастика бар да менде. Растяжка кылганда, буту колун сунганда, ошону моюндарын түздөгөндө ошо жашка чейин гана ылайыктуу болот экен. Анан 12 жаштан кийин уже балдар өзү физический жактан дагы кыздар мындап оңолуп калат да. Биз деген өткөн жылы жылдыздардын Бийчи жылдыздар деген фестиваль болду. Ошондо да эки баш байгени жеңип алдык. Первый только стали.